Ош шаарында курулушу 10 жылдан бери токтоп, быйыл гана жанданган Исхак Разаков атындагы 720 орундуу мектеп декабрь айынын аягында окуучуларга эшигин ачат. Учурда мектептин курулушу дээрлик аяктап калган. Андагы иштердин жүрүшүнөн архитектура, курулуш жана турак жай коммуналдык чарба мамлекеттик агенттигинин директору Нурдан Орунтаев кабар алып, ишти тездетүүнү жана жылуулук системасындагы маселени чечүү тапшырмасын койду. 3 күн сурап, 3 күн менен бияк турдум. Азыр чечилбеген маселе котельный боюнча эмне болот? Центральныйдан мощность жетпей, ошону көбөйткөнү сүйлөшүп атышат азыр. Бул этап азыр завершающий этап азыр бардык эле бүтүп калды. Орунтаевтин иш сапары андан ары Ноокат районундагы 3 бай орто мектебинде уланды. Мында курулуп жаткан 275 орундуу билим уясынын курулушу декабрь айына бүтүшү керек эле. Бирок эки кабаттуу имараттын биринчи кабаты эми гана көтөрүлгөн. Ага кошо мектептин курулушун тендерден уткан компаниянын жетекчиси жумуш ордунда жок болуп чыкты. Бактыкын растыра кетет эле. Тегине чёрный список. Сразу. И башка да подрядчик киргизгиле. Алдыда бул иш боюнча иликтөө жүргүзүлүп, тендерден уткан компаниянын лицензиясы алынаары айтылды. Ачык айтышыбыз керек. Бул боюнча биз териштирүү иштерин да жүргүзөбүз жана ошол мектептин курулушуна тоскоолдук болгон кемчиликтерди жоюп, тийиштүү кызматкерлер жазаларын алат. Андан тышкары ошол компаниянын лицензиясын кайрадан кайтарып алуу маселеси да каралат. Бул боюнча биз контролдук алабыз. Ал эми бул имарат аталган райондогу Маданият орто мектеби. 225 орунга ылайыкталган мектептин курулушу 80% ашып калган. Текшерүүнүн жүрүшүндө куруучу компанияга жумушчулардын санын көбөйтүү тапшырмасы берилип, декабрь айынын аягына чейин имаратты тапшыруу эскертилди. Азыр 19 балам бар. Дагы бир 12-13 бала келет азыр. Кошуна Өзбекстандан келе жатат. Ошолор салттан азыр. Оштор кесе канча убакытта бүтүп калат примерно? Ошо 1 ай атат атабыз. 1 айда. Печкелери бүткөн. Мебелдер бүттү. Эми ошол азмаз кичине мына сырдай турган краска иштери калды. Быйылкы жылы финансы маселеси толугу менен чечилип, жай айларынан баштап мектептин курулуш иштери кайрадан жанданган. Ошонун негизинде бул мектепти азыр биз өз көзүбүз менен көрүп атабыз. Себеби кандайдыр бир баягы суроолор талап болгон бүтпөй калышы мүмкүн деп. Ошол себептен ушул жака келип өз көзүбүз менен көрүп, бүгүнкү күндө курулуш иштери жүрүп атканын көрдүк. Жана ушул жылдын аягына чейин бүткөрүү боюнча тийиштүү тапшырмалар берилип, Кудай буйурса, жылдын аягында бул мектеп дагы ишке кирип, биздин балдарыбыз жаңы мектепте окуп калат деп ишендиребиз. Айта кетсек, мамлекет башчысы Садыр Жапаров быйылкы жылы өлкө боюнча 100 мектепти бүтүрүү тапшырмасын койгон. Анын 30-у Ош облусунда. Учурда ошол 30 мектептин 15-и пайдаланууга берилсе, дагы 10 мектептин курулушу аяктоо алдында турат. Сыймык Марат уулу, Уран Адишев, ЛТР, Ош облусу.